Агайлары, амансыздарбы? Ай нурлуу, мээримдүү энебиздей эң кымбат сый кымбатка эгелер, эжелерибиз жана мектеп уясына учканы турган күтүүчүлөр. Кош кайын, алтын уям, кете албай жашып турам, окуучулук күндөрүмдү шамданган күн улам. О, менин мектеп аттуу аппак шаарым, мен үчүн шан салтанат сенин шаның. Агарып, көз ачылып бул дүйнөдө ажайып сенден аткан аппак таңым. Кымбаттуу быйылкы 2020-жылдын бүтүрүүчүлөрү, эле быйылкы окуу жылы төртүнчү чейрек боюнча онлайн түрүндө өтүп, мына акыркы коңгуроо кечебиз дагы азыркы учурда онлайн түрүндө болуп жаткан учуру. Эң биринчиден, бүтүрүүчүлөргө кааларыбыз чын ден соолук, узун өмүр, келечекте кыргыз элине жараган эр азаматтардан болушуна тилектешпиз. Ошондой эле алдыдагы ОРТ боюнча жакшы, ийгиликке жетишип, мамлекеттик жыйынтык аттестациясынын эң жакшы бааларга бүтүргөн биздин алдыңкы тилектешпиз. Баардыгыбызга дайыма жакшылык түлөйбүз. Ар бириңердин ойлогон ой максатыңар жана тилеген тилегиңер ишке ашсын, келечекте эң алдыңкы адамдарга болушуна тилектешпиз. Ошондой эле урматтуу ата энелерге кааларым, мына быйылкы төртүнчү чейректеги окуу онлайн түрүндө болушуна байланыштуу ата энелердин дагы зор эмгеги каралып өттү. Мына ушул жерде баардык мугалимдерге жана ата энелерге чын ден соолук, үй бүлөлүк бакытты каалай, дайыма жакшылыктын үстүндө жүрүшүп, ушул бүтүргөн бүтүрүүчүлөрдүн жана тарбиялап өстүргөн балдарынын урмат сыйга бөлөнгөн эң мыкты адамдарга болушуна. Кымбаттуу мектептин бүтүрүүчүлөрү, анда сиздерди мамлекеттик жыйынтыктоо аттестациясына жиберүү жөнүндөгү мектеп буйругу менен тааныштырып өтөм. Мырза Мамбетов атындагы жалпы билим берүүчү орто мектеби, 2020-жылдын 30-майы, номер 30-буйрук. Мектептин 9-11-класстардын бүтүрүүчүлөрүн мамлекеттик жыйынтыктоо аттестациясына жиберүү жөнүндө. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин 2020-жылдын 11-майындагы номер 361/1, Талас райондук шаардык билим берүү бөлүмүнүн 2020-жылдын 12-майындагы номер 51 буйруктарынын негизинде 2019-2020 окуу жылынын аякташы менен жана 2020-жылдын 29-майындагы номер 5-педагогикалык кеңешменин чечиминин негизинде мектептин бүтүрүүчүлөрүн мамлекеттик жыйынтыктоо аттестациясына жиберүү максатында буйрук кыламын. Биринчи, 2019-2020 окуу жылында окуу программасынын толук курсун аяктаган 9-класстын төмөндөгү бүтүрүүчүлөрү мамлекеттик жыйынтыктоо аттестациясына жиберилсин. 9 А классы боюнча: Абдыжапарова Сабила, Баккуркаров Рыскелди, Билимбек кызы Ханзада, Дүйшөнкулова Сезим, Жанышев Айдос, Жанчаров Азамат, Койчубаева Анара, Койчубаева Жанара, Муратбек кызы Бегимай, Огузбекова Айкүмүш, Өзүбеков Самат, Райкан кызы Мадина, Рыспаева Кундуз, Сарымбек кызы Зарина, Талантбек кызы Эдина, Тажыканова Гүлзар, Тагайкулов Бекназар, Токтобекова Жаркынай, Каныбеков Мирбек, Эшматов Акыйкат. 9 Б классы боюнча: Аалы кызы Айгерим, Амангелди уулу Ырыскелди, Атабекова Бурул, Бактыбек уулу Рамиз, Бекмырзаева Алтынай, Бекен кызы Айжамал, Жаныбек кызы Медина, Ибраимова Нуркыз, Изабеков Бактыгул, Кайнасаров Искендер, Керимкулов Бекхан, Нурлан уулу Байыр, Бекжанова Асел, Рахманжанова Эркинай, Рысбек кызы Залена. Төлөбек кызы Акыл Карачач, Улан кызы Айзерек, Уланбек уулу Умарбек, Шаабеков Рысбек, Шейшенбеков Юруслан. Экинчи, 2019-2020 окуу жылында жалпы билим берүүчү мектептин программасынын толук курсун өздөштүргөн 11-класстын төмөндөгү бүтүрүүчүлөрү мамлекеттик жыйынтыктоо аттестациясына жиберилсин: Акжолова Күлүмжан, Акынбекова Рамиля, Амангелди кызы Айжан, Асанбеков Ислам, Жолтоев Сыймык, Кенжебек уулу Бообек, Койчубаев Нурдөөлөт, Кылычбеков Рыскелди, Молдозакова Айтурган, Муратбек уулу Тургунбек, Нургазы уулу Эрбол, Өмүрзакова Уулжан, Салимбай кызы Уулболсун, Султанбек уулу Жумабай, Сыргакбеков Шернияз, Талантбек кызы Толкун, Чубак кызы Мырзагүл, Чынарбекова Гүлжан, Эмилбек кызы Аяна, Эсеналиев Дастан. Үчүнчү, ушул буйруктун аткарылышына көзөмөл кылуу милдети мектеп директорунун окуу тарбия иштери боюнча орун басары Эсенаманова Адиляга жүктөлсүн. Мектеп директору Иманалиев. Саламатсыздарбы, кымбаттуу биздин бүтүрүүчүлөр! Мына аз гана убакыт ичинде, аз гана убакыт калды, буюрса мектептен учканда туруп атасыңар. Эмне дейли, баарыңарга ак жол каалайм, өмүрүңөр узун болсун, тилеген тилегиңерге жеткиле, канат куюп ай асманды аралап, кажыбаган кайрат күчкө толгула, эже ага эмгегиңиздер актап, элдин жерин ээсиздер болгула. Мектептен алган билимин, турмуштун чечер күйүнүн жараткан Алла жар болуп жашоону берсин бийигин. Буюрса, силерде мына мамлекеттик жыйынтыктоо аттестациясын жана ОРТны ийгиликтүү тапшырат деген ойдомун. Баарыңарга ак жол каалайм, кең келечек каалайм. Жалгыз сардалгыз, сен да жалгыз, мен жалгыз, берейин десем малтаңбыз, бере албадың сардалгыз, өтүмдүн өкчөсү кылдан бекен. Урматтуу менин окуучуларым, урматтуу менин кесиптештерим, бүгүнкү онлайн түрүндө өтүп жаткан акыркы коңгуроо салтанат майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Эмнени каалайм? Окуучуларыма алдыдагы экзамениңерди ийгиликтүү тапшырып, каалаган ой максатыңарга жетишиңерге чын жүрөгүмдөн тилектешмин. Кайда жүрсөңөр да аман болуп, ата энеңер менен болуп, эл журтуңар менен бирге болгула. Кымбаттуу менин окуучуларым, мындан 11 жыл мурда ата энеңер менен келип, жеткинчек болуп ушул мектепти аттадыңар эле. Эми мынакей 11 жыл убакыт өтүп, чачаган сулуу кыз жигитке айландыңар. Силерге кааларым, келечегиңер кең болсун, каалаган окуу жайга өтүп, алган аттестатыңар дипломго айланып, бактылуу инсандардан болушуңарды каалайм. Азыр бирөө болуп учуп баратсаңар, мындан 10 жылдан кийин, 20 жылдан кийин экөө үчөө болуп өзүңөр менен өзүңөр күлүп отчет бергенге келгиле. Баарыңарды да ден соолук, узун жашоо каалайм. Саат жылы айлар жылга айланып, убакыттар өтүп жатты билинбей. Кичээ эле сен секилди кыз элең, ак бантик байланган форма кийип, мына бүгүн убакыт жетип, студентсиңер, универде окуган. Баарыңарды студент болушуңарга тилектешмин. Кымбаттуу биздин Мырзабек Мамбетов атындагы орто мектебинин алтындай болгон бүтүрүүчүлөрү, силерди 30-май акыркы коңгуроо майрамыңар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Силерге ден соолук каалайм, келечегиңер кең болсун, алдыдагы ой максаттарыңар орундалып, келечекте кыргыздын керегине жараган мыкты мыкты инсандардан болуп өскүлө. Дайыма окууларыңарга ийгилик каалайм. Урматтуу менин сүйүктүү окуучуларым, силерге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, алдыда келаткан мамлекеттик экзамендерди ийгиликтүү тапшырып, алган аттестатыңар дипломго айланып, ылайым бактылуу уул кыздардан болушуңарга тилектешмин. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Урматтуу биздин алтындай болгон бүтүрүүчүлөрүбүз, силерди бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамыңар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Силерге чын ден соолук, узун өмүр, окууңарда алган ийгиликтерди жараткан мыкты уул кыздардан болуп, келечекте. Жакшы кесиптин ээси болгула. Урматтуу окуучулар, бүтүрүүчүлөр, силерге кааларым: жолуңар ачык болсун дайыма. Өзүбүзгө эмнени кааласак, баарын, силерге ошонун баарын каалайм. Буюрса, биздин сыймыктанган окуучулардан болгула, жолуңар дайыма ачык болсун. Ишиңерге ийгилик, бүтүрүүчүлөр, силерге мына акыркы коңгурообузду бүтүп атасыңар мектепти. Баарыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик каалайм. Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, мугалимдер жана биздин быйылкы 2020-жылдын бүтүрүүчүлөрү! Сиздерди бүгүнкү 25-май акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Баарыңыздардын үй бүлөңүздөрдө ынтымак, ден соолук жана бакубат жашоо болсун. Кымбаттуу быйылкы бүтүрүүчүлөр, алтындарым, мына мектеп күндөрү менен коштошуп, турмуш жолуна сапар алган турасыңар. Силерге эмне дейин: келечегиңер кенен болсун, өмүрүңөр узун болсун, тилеген ой максатыңарга жеткиле. Урматтуу мугалимдер, мамбетелер, агайлар, окуучулар, баарыңарды чын жүрөктөн куттуктайм. Мугалим бул мөмөлүү дарак дегендей эле, сиздердин мөмөңүздө ушул окуучуларыңыздар ар дайым сиздерди сыйлаган, сиздерди жер каратпаган, келечектеги кең окуучулардан болсун. Сиздердин мээнетиңиздерди текке кетирбегенге аракет кылышсын. Жактадым сизди, мугалим, көргөнгө келем сизди мектепке. Жашым жетпей сизге сүйүү арноого, аны билбейм эжеке, кантип айтам сүйүүмдү сизге. Мугалим эжекем, ай мугалим, агайын өзүңүздөн мен билим, дептериме жазайын сыялап, жүрөгүңүздү кылайын уялап, эжеке. Саламатсыздарбы, урматтуу эже агайлар жана окуучулар! Бүгүнкү 25-май акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ушул күнгө жеткизген, бизди ушул эрежеге жеткизген биздин ата энелерибизге чоң рахмат деп айтып кетмекчимин. Жана экинчи биз болгон, биздин ата энелерибиз болгон бул биздин мугалим эжеке агайларыбыз. Сиздерге да чоң рахмат. Анткени сиздер аркылуу биз дүйнөнү таандык десем жаңылышпаймын. Сиздерге кааларым чын ден соолук, үй бүлөлүк бакыт жана ишиңиздерге албан ийгиликтерди каалайм. Жана жалпы бүтүрүүчүлөр, менин классташтарым, силерге дагы ак жол каалайм. Биз мектеп чакты бүтүп, турмуш жолуна аттанып жаткан кезибиз. Баардыгыңарга жолуңар байсалдуу болсун демекчимин. Жана баардыгыбыз жакшы университеттерге тапшырып, мыкты кесип ээлери болойлук. Жана келечектеги Кыргызстандын өнүгүшүнө салымыбызды кошкон мыкты инсандардан бололу. Баарыңыздардын майрамыңыздар менен ак жол сага, бүтүрүүчүлөр! Саламатсыздарбы, эже агайлар жана окуучулар, ошондой эле менин алтындай болгон мектепти бүтүрүп жаткан классташтарым, баарыңыздарды майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. 11 жыл бою бизге чыдап, бизге билим берип, бизди окутуп келген эжелерге чоң рахмат. Канчалык кыр көрсөтүп, окууларын аткарбай, канчалык бейбаштык кылсак да, бизге чыдаган эжелерге чоң рахмат. Ошондой эле менин алтындай болгон классташтарым, 11 жыл бою чогуу окуп, баскан турганыбыз бир болсо да, алдыларына ийгилик каалайм, келечектеги алдыдагы койгон максаттарына жетишсин жана окууларына ийгилик, ОРТдан, экзаменден жакшы балл алсын, келечекте алдыга койгон максаттарына жетишсин. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен. Саламатсыздарбы, урматтуу эже-агайлар жана бүтүрүүчүлөр! Баардыгыңыздарды 25-май акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Бүтүрүүчүлөргө ак жол каалайм. Алдыда келаткан ОРТну жакшы тапшырып, жакшы балл алып, каалаган окуу жайларыңыздарга окууга өтүп, келечекте өзүңүздөр сүйгөн кесиптин мыкты адистери болушуңуздарга тилектешмин. Ошондой эле, мугалимдер, сиздерге баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиргим келет. 11 жыл бою бизди билим менен сугарып, билгениңиздерди аянбай бөлүшкөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Дагы да көптөгөн окуучуларга билим берип, талыкпай эмгек кылып, көп окуучуларды уядан учуруп, аман болуңуздар, бар болуңуздар. Урматтуу эже агайлар, ата энелер жана окуучулар, сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Сиздерге чын ден соолук, узун өмүр, бакыт каалайм. Асманыңыздар ачык, жолуңуздар шыдыр болсун. Бүтүрүүчү классташтарыма ак жол каалайм. Келечекте каалаган кесиптин ээси болууңарга тилектешмин. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү 25-май акыркы майрамыңыздар менен сиздерди куттуктайм жана бул 2020-жылы бүтүп аткан бүтүрүүчүлөргө ак жол каалап жана биздин мугалим эже агайларыбызга чоң ыраазычылык билдирем. Урматтуу эжелер жана агайлар, окуучулар, сиздерди бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен куттуктайм жана бүтүрүүчүлөргө ак жол каалайм. Мен жалгыз берейин десем, алтан кыз бере албадым. Сардал кыз, өтүгүңдүн өкчөсү кылдан бекен? Сардал кыз, экөөбүздүн ортобуз сазымдан бекен? Сардал кыз, өтүгүңдүн өкчөсү кылдан бекен? Сардал кыз, экөөбүздүн. Урматтуу эже агайлар, ата энелер, бүтүрүүчүлөр, сиздерди бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамы менен куттуктайм. Сиздерге узун өмүр, чын ден соолук, бакыт каалайм. Бүтүрүүчү эже байкелер, сиздерге ак жол, келечегиңиздер кең, жолуңуздар ачык болсун. Алдыдагы сыноолорго ийгилик. Мен биринчи класстын окуучусу Бакбурканов Жанторо. Урматтуу бүтүрүүчү эже агайлар, окуу жылын аякташы, акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен куттуктайм. Сиздерге ак жол. Бийик максатка сүрөткөн, чатырын таңда күн өпкөн, балалык калган мектепти чыгарсын кантип ким эстен? Алдыда күтүп зор сыноо, чоң турмуш.